А биздин башкы демөөрчүбүз чемпион Кения Сансетче. Ошол учурда биз чай тандоо боюнча бир канча кеңештерибизди бергибиз келип атат, кесиптеш. Мисал үчүн сиз арзан чайды кызыгып, башка кутудагы чайды алып жатканда сыртындагы 100 грамм жазылганын карап аласыз, бирок ичинен 75 грамм. Ал эми 250 граммдык чай кутусунда болсо 200 грамм, 425 граммдык чай кутусунун ичинен болсо 400 грамм чыгып каларын билет белеңиз. Бул нерсени так жөнгө салган, граммдык өлчөмү өзгөчө даамы менен айырмаланган бул чемпион Кения Сансетче. Ооба, дал ушул чайды тандап, сиз дагы Кениянын сыйкырдуу даамын айтсаңыз болот. Анан чайдын бир өзгөчөлүгү, ар бир чемпион Кения Сансетче чайынын 100 граммдык кутучасында кичинекей чай кашык болсо, 250 граммдык кутучасында пиала белеке берилет. Демек, эпилденген белектер жана мыкты даамдагы чай сиздер үчүн. Ала, ичкен чайыңыздар ширин болсун, биздин маегибиз дагы ширин болсун деп студиябызга конокторубузду чакырганбыз. Алар ким десеңиздер, анда тааныштырып өтөйүн. Ооба, биздин коногубуз дагы сыйлуу мейманыбыз келип орун алып калган учуру киноакадемиянын директору Улукбек Умыкеев агайыбыз. Жана ошондой эле студенттер Нур Элим жана ошондой эле Жолборс мырзалар. Кош келипсиздер. Агай, кош келипсиз. Рахмат. Кутман таң. Таңды кандай тосуп алдыңыз агай? Таңды аябай ызычуу менен тостук. Анткени азыр мындан мурунку студиянын коноктору дагы биздин студенттер, биздин мугалимибиз эмес. Оштуунун кеңсесин таппай ызычуу болушат. Мен балдарым менен келечегимди жеткирип келатам да. Ал жакка баргыла, бул жакка баргыла, интернеттен карай койгула дейм. Эми тиги режиссер балабыз быйыл келди да. Кыздар дагы көп бул жака келе экен. Эмки конокко келген таңды түптүз эле келип тосубузга дейм. Оңой эле. Билип калышты баары. Жакшы агай, эми ошол киноакадемия боюнча биз кененирээк билгибиз келип атат. Ал жерде кандай адистер боюнча сабак берилип атат, кабыл алуу кандай болуп атат, окуу жылы канча жылга созулат, бүткөндө дагы кандай шарттар менен бүтөт, ушул боюнча кененирээк маек берсеңиз. Рахмат. Кино академия 2017 жылы ал кездеги ОШКОнун ректору Исаков Каныбек Абдыбасетовичтин демилгеси менен ачылган. Ал киши аябай мындай көрөгөчтүк менен ачкан экен десек болот да, себеби ушул Фергана өрөөнүндө кино искусство боюнча бир чоң мектеп түзүлсө, ал жерде чоң бир мындай киноиндустрия өнүккөн, бүткүл Кыргызстанга пайдасы тийген бир чоң ордо болсо деп кыялданган экен. Буюрса мына жаңы кадамдар башталды. Ачылганына 3 жылга аяк басып атат, эми 2.5 жыл. Ошого карабай балдар дилгир, 2 киного тартылышты, спектакльге ойноп атышат. Мына жакында эле 4 адам драмасын мыкты деңгээлде аткарышты. Анан бул өзү мындай экен да, баягы кыргыз билим берүүсүндө ушул 2 баскычтуу билим берүү өттү да, бакалавриат анан магистратура деп бүтүшөт. Бизде болсо специалитет деп коет да, кесиптик билим беребиз, кесипкөй адис катары жогорку билим деп туруп 5 жылда бүтүрөбүз да. Себеби бул бакалавр системасы менен да ал келбейт. Негизи окутуу программалары ушул кредиттик технология кадимкидей эле, бирок 9000 саат окутулат да, эми ошону 5 жылга бөлөбүз. Анткени бул жерде ошо бир эки эле адистик калган Кыргызстанда: эстрада, анан ушул кино искусство. Ушулар 5 жыл окушат да. Бирок 5 жыл биз эмне үчүн 4 жыл окуйбуз, окубай 5 жыл окуйбуз, 1 жылыбыз бошко кетип атпайбы деш мүмкүн? Жок, магистратураны окуп 2 жыл, анан жогорку билим алды деген статуска ээ болгондон көрө 5 жыл окуса 1 жыл утуп атат да. Анан ЖРТС тести жок, кабыл алабыз. Себеби өнөр факультети болгондон кийин ал жерде өнөрүнө карап алабыз да. Ошентип жылына бирден группа студент келип атат. Буюрса быйылкы мерчем менен 2 группа алабыз деген оюбуз бар, режиссурага анан актердук чеберчиликке. 2 балким эгер талапта болуп кетсе анда оператордукка дагы лицензиябыз бар да. Ошентип ишмердүүлүгүн улантып атат. Эми кез келген адам кино академиясын, кино искусство институтун ачып алса болот деп ойлошуңуз мүмкүн да, бирок ОШКОнун алдында ачылган аябай чоң баягы туура чечим болгон. Себеби университет бул дүйнөдөгү бир топ окуу жайлар менен, мекеме ишканалар менен байланыш болот да. Себеби ОШКОнун кулачы кең да, эми 80 жылдык тарыхы бар. Мүмкүнчүлүк кенен болот. Мисалы Турция менен болобу, ошол эле Европа менен, Кытай менен байланыштар бар да. Сөзсүз аларда дагы кино искусство факультети бар, адистиги бар. Алар менен байланыш түзсө дагы болот да. Мына быйыл Турция менен дагы байланыш түзгөнгө белсенип атабыз. Ошон үчүн
Ошмуда ушундай бир касиет бар да, эмне окуп иштеген жериң жөнүндө жылуу пикир айтасың го. Мисалы медицина факультети ачылганда бир кафедра болуп ачылган. Эми карасаңыздар Юго-Востокто бир чоң шаарча да. Ооба. Киноакадемияда дагы бир ушундай чоң өнүккөн мекеме өнүккөн бир чоң борбор катары көргүз келет. Атын дагы киноакадемия деп койдук. Факультет эмес себеби өнөр канал болсун. Ошол жерде илимий изилдөөлөр да кошо жүрсүн. Деп, мындай билим өнөр ордосу болсун деп анан академияда. Жалпысынан азыркы учурда канча студент билим алып жаткан учур? Канча мугалим? Жалпысынан 2 группа окуп атат. 1-чи, 2-чи курс 38 студент 2 группага бөлүнүп билим алат. Биз эми баягы даналап продукция чыгара турган адиске киребиз. Сапат. Мисалы, кээ бир адискер топтоо менен диплом беришет да, мисалы, адис чыгарышат. Алар керек. А биз балким мисалы 18 азыр бирөөнүн 18, бирөөсү 14 студент болсо, ошолордун арасынан бир мыкты Делярар деңгээлдеги режиссер, бирөө мисалы экөө Кыргызстан деңгээлиндеги, калгандар актер, Маданият Трамаш деген болсо биз үчүн чоң сый мыкты. Мырзаларды сөзгө тарталы, келгиле өзүңүздөр боюнча айтып бериңиздер, канчанча курста окуп жатасыздар? Бул окуу жайды каяктан угуп тапшырдыңыздар? Деги эле ушул силер дагы ушул мектепте окуп жүргөндө кызыкчу элеңиздер, кантип келип калдыңыздар? Мен Нурлан уулу Нурлим, 2000 жылы Мадалы өкмөтүнө караштуу Тейк айында жарык дүйнөгө келгем. Мен бул окууга баштан эле кызыкчумун, бирок бул окуу ушу актёрдукка кызыкчумун, бирок кантип тапшырам экен аны мен ошол жерде бар экен билбейт болчумун. Анан кийин мен бир агам ошо Ошто ушундай ачылыптыр, ошого тапшырып көр деген, сразу эле тапшырам деп келип, документтерим тапшыраан экзамендиге келип тапшырып, анан ушул окууга келип ушу киноакадемияга тапшырып калгам. Өзүм ошо Мадалы өкмөтүнө караштуу Тейк айынан болом. Экзаменден кандай тепкичтерден басып өттүңүз? Экзаменден келгенде монолог жаттап келгем. Монолог жаттап келип, анан бир эки этюдтарды аткардырып, анан кийин агайлар карап бастырып көрдү, аяка бияка бастырып көрдү, ар бир агай ар суроолорду берип көрдү. Анан кийин мен үчүн кыйын эле болгон. Өзүм дагы биринчи жолу ошондой чоң агайлардын алдында экзамен тапшырып жатып сүрдөгөнбүз. Анан ошентип экзаменден өтүп ушул окууга келип калганбыз. Жакшы, келиңиз. Мен Манас уулу Жолборс, Ош областына караштуу Өзгөр районунун Кызактыяр айылынан болом. 2001 жылы жарык дүйнөгө келгем. Мен бул окууга мен дагы кызыгып жүргөм. Анан Ошто бар экенин билген эмесмин мен дагы, Бишкекте болсо керек деп жүргөм да. Анан апам келип карындашымды окууга тапшырганда көргөн экен да. Карындашым коллежге тапшырган, анан көрүп ушундай окуу бар экенин тапшыр дегенден мен дагы кызыкчумун, келип тапшырып калдым. Анан атам каршы болду кичине. Азыр эми буюрса жакшы эле. Колдоо көрсөтүп атат. Атасы биринчи ошо кантет экен, эмне болот экен деп келип жүрдү. Анан жакшы, азыр кайра колдоп, жакшы сөз айтып турат. Биз ата энелер дагы ушинтип байланышып, балам кандай окуп атат, кантип атасыңар деп тынчсызданып турат. Анан баягы жаңы ачылган адистик тууралуу көп эле мындай тынчсызданышат экен да. Туура, балама кандай тарбия берет, кандай билим алат? Кандай билим алат, эртең бирүсү күнү эмне болот дешипчи. Бирок мен айтпадым жогоруда, биздин ишенимдүү болгон чоң университет турат. Бул адистик мындан ары өнүгүүгө милдеттүү да. Таштабай өнүгүп кетүүгө милдеттүү. Анан мен деле келип калышым кызык да, буларга окшоп. Университетте Нур газетасында редактор болуп жүргөндө ошол ректор сунуш кылды да, киноакадемияга директор болот белем деп. Мен аябай таң калдым. Анан таң калдым эмне, кантип кино искусствону билбесем, акын болсо, мен чыгармачылыкта жүрсөм десем, сен улук эң негизги чыгармачыл адамсың. Экинчиден сен университетте иштегени көп болду, сен университеттин кухнясын билесиң депчи. Негизи мен бир сырды айтып коеюн ушул жерде. Бул Болот Шамшиевдин урматы үчүн ачылган адистик болуп эсептелет да. Ошол биздин ректорубуз ушул Болот Шамшиевди ушул жерге директор кылып ачып, ушул жерге ушул тарбиялап берели, мектеп кылып берели деп ачкан экен да. Анан бирок ал ачып кандан кийин анын окуу процесси бар да. Мисалы учебный план түзүш керек. Ооба. Семестровкаларды жанагы бүт окуу процессин уюштуруу абдан оор да. Анан эми баягы жашы өтүп калган киши андай нерседен алыстаган, эми ошого чейин биз муну баягы дөңгөлөктө айлантып берели дагы, анан ал кишини алып келип бул жерде жанагы төрүбүздө отургузуп алып, анан кийин ушул кишини бир мындай эш тутуп, анан кинокени өнүктүрөлү деген ою болгон экен да.
Ошол нерсе болуп, анан мен айтты да, сен Атайын университетинин ичиндеги курстан семинарын өткөнсүң жанагы. Башкаруу билим берүүнү башкаруучу семинар өткөндө азыркы ректор Кудайберди Капарович ал убакта бизде окуучтар боюнча проректор эле ошолор өтүп бир сыйра ошол бир топ адамды курстан өткөзгөн. Билим берүүнү башкаруу боюнча. Ошол курстан өткөнсүң сертификатың бар келип иштеп бер, окуу процессин үстүр деди. Анан мен ишенесеңиздер мисалы эч кино тармагы жок. Мен агайларды чакырып алып учебный план түзүп атам да. Лицензияны алганбыз, Бейшен Алиевандыкын алдым, Турциядан алдым. Тиги Россиянын Томск университетинен ар жактан кино искусство факультеттерин алып анан кийин карап атам. Анан учебный план түздүк да. Сонун адистиктер бар да, бирок мугалим жок. Аны бере турганчы. Ошентип отуруп анан кийин жанагы базалык билим берүү бар да, негизги ошолорду койгондон кийин жана вуз компонент деп коет, жогорку окуу жайлары өзү тандап өткөрө турган адистиктерин бош калтырдым. Адис тапсам эле келип коем депчи. Бирок тилекке жараша жакшы, улам мына Кутман Саршентегин келди, дагы агайлар келип атат, эми дагы чалып атышат, мен барып сентябрда сабак берем деп Бишкектен мыкты режиссерлор, актерлор, мугалимдер, бүткөн адистер чалып атат да. Ошентип Ожалды анан тилекке каршы эми Болот Шамшиев кайтыш болуп кетти, бирок мен ойлоп атам ошонун урматына ачылган адистик бул кылымдар бою жашай турган адистик болсо керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо эфирлик сапарыбызды улантабыз. Түштүк жергесинде ушундай бир окуу жай ачылганы чындыгында бир сүйүнтөрлүк деңгээлде. Анткени таланттуу инсандар арабызда көп. Мына ушул таланттуу инсандарга кучагын кенен ачкан Билим Уясы кино академиясынын студенттери жана ошондой эле агай биздин студиябыздын коногу. Дагы бир ирет кош келиңиздер. Маанайыңыздар жакшыбы? Маанай эң сонун. Эми жана кесиптешим берген суроого жооп берип маек көзү улантып кетсек, төрт адам спектакли боюнча кеп салган болушу. Төрт адам драмасынан мурда былтыр Бишкек шаарында өткөн Жаңы сымдар аттуу фестиваль бар да. Студенттердин республикалык фестивалы. Ошого бизде Тимур Маматкулов деген актер жигит бар, ошол студенттерди иштебей эле келип даярдап барып катышып келген. Ал дагы жакшы көрсөткүч менен жакшы номинацияларды алып келишкен, мындай музду жарып берген да. Анан быйыл кайрадан Тимур Маматкулов ниетин билдирди да, мен алып барып келейин деп. Бирок жакшы апарып келсе болот эле. Анан Кутман Шаршентегин бизге мугалим болуп келди да. Анан мугалим болуп келген адам бизде ошол түздөн түз милдеттүү болуп калат да, ошол театрды башкарышка. Анан акча бөлүнүш керек, картасына акча түш керек дегендей мындай жол чыгымдарычы. Бир топ процедура оңой да. Анан айттык эми түшүндүрүп, Тимур аке ушул бала алып барып келсин деди. Ал түшүндү, жакшы болот, кайра эми жылда жаңыланат экен да. Анан Кутманга тапшырдык, Кутман Шаршен уулуна. Ал жигит даярдады, биз 10 күндөй чыгарма тандадык. Ал Жамиланы коем дейт, болбой тырышып. Мен айтам, башка драма коелу, аны коюшкан, ал деңгээлге жетпей калсак болбой калат, себеби аны өтө чоң деңгээлде коюшкан дейт. Гүлсаратты коем деди. Курманбек драмасын иштеп чыгыш керек дейт. Ага абдан көп адам керек, каражат керек. Анан ар ойлонуп бир ойлонуунан төрт адам драмасына токтолдук. Себеби ал төрт адам драмасын Кутман аткарган экен, өзү дагы ойногон экен ролду, асистин ролун ойногон экен. Анан дароо эле макул болуп анан китепканадан китепти сурап келип алып анан даярданышты. Мен болсо анча мынча даярдыгына келип көргүм келди да кызым, бирок чыдабайт экен. Абдан оор экен, тим эле психологиялык чыңалуулар, абдан жаттап атканда анан чыгып кетем. Ошентип отуруп бир күн анан жөнөй турган убакыт келди, тапшырып атат бизгечи. Анан кадимки эле 6 квадрат метр аудиторияга даярданышкан, ошол жерге бизге коюп берди. Проректорлор бар да, анча мынча мугалимдер. Кум, көлдүн жээгинде кум, бул жанагы тарынды аплика. Ошону жасашыптыр, аябай чыгармачылык менен иштептир да. Режиссер өзү дагы баягы чыгармачылык менен сахна жасап албайт экен да. Анан жанагы Назинин улгайган кезиндеги ролун иштеп чыгыптыр. Анан аябай толкунданган. Анан Бишкекке барып келишти, жакшы жигиттер менен келишти, жетекчилик ыраасын билдирди. Кийин анан мага идея пайда болду, кайра дагы муну элге коюп берели. Бишкектегилерден аз эле адам бар да, эми зал толгон жок болуш керек э. Бул жерде зал толот, анткени кызыккандар көп деп анан кийин койдук. Студенттер толду, себеби мен студенттерге айткам да, жөн эле жарыялар делипчи.
Қаласаңар барып бергіле депчи. Себеп ректоратқа баян милдеттендіріп, сабағынан бошотпай, біз 3-те қойдық. Саат 3-те қойдық, барла дедік. Қызыққандар бар, батпай қалышты. Оқушылар келді, өзгенден жаңағы бусик менен оқушылар келді. Шаардық мектептегі оқушылар келді. Атайын келгендер болды интернеттен оқу алып. Сал толдана мен адатта іс-шара өткөріп жүрем көбіле. Бір орында отырбайм да, сахнанын артына өтөм. Ушинтип жүріп, тынсызданып жүріп көніп қалғам да. Анан ошентемди ойлогом да, балдарга жардам берем деп, алдыңкы катарга отурдум. Ошол бойдон катыдым да. Кирип кеттиңиз. Бир карасам, бүтүп атыптыр. Спектакль. Кара, анан элдер кол чабышты. Уламыл, анан мен сахнага чыгып, булар тааныштырышым керек да режиссерду. Мага кол чабаткандай, толкундадым да, ушундай токтобой кол чабышты. Театр дүйнөсү ушундай бир керемет дүйнө экендигин анандым да. Эми буга чейин деле көп чет өлкөдөгүлөрдү деле театрга барып жүрдүк, бирок өзүңдүн балдарың аткарып атса, сенин бир байланышың бар болгон дүйнө сахнада жүрсөчү, керемет экен да, жыргадык. Жакшы. Эми ошол жыргаткан элди дүрбөткөн ушул инсандар келип отурат. Ошол жерде актёрлук өнөрлөрүн көрсөтүп, башка каармандар ролун жаратыпсыңдар да. Сиз Азизбектин, ал эми сиз Искендин. Кандай болду? Ушул боюнча айтып бериңиздерчи. Мен бул Марбаджиевдин төрт адам драмасында Азиздин ролун жараттым. Бул рол жаратыш үчүн биз үчүн бир аз кыйынчылыкка турду десем да болот. Анткени бул менин өзүм жеке өзүмдүн мен жеке дебютум болду. Алгачкы ролум, эң главный ролдо биринчи ойношум болчу. Былтыр дагы барганбыз, анда эпизодду барганбыз. Бул рол жаратыш үчүн биз үчүн кыйынга турду, бирок кандай десем, өзүбүз кызыгып мен бул немеге ушу эптеп өзүм 2 жылдык результатын чыгарыш керек болдум мен. Ушунча окудум мен бул немени чыгарышым керек деп анан тырышып ага рол тандап атканда ошол жерде бардык айткан шарттарын аткарып олорду жаттап келебиз, буларды жаттап келебиз, рейсти текшерип атты, актёрский мастер сөзү текшерди, ону текшерди, буну текшерди, ошентип анан кийин төртөөбүз тандап алды. Андан кийин бир жарым айдан ашык даярдандык. Ал жерде дагы көптөгөн кыйынчылыктар болду, бирок улуу агайыбыз дагы көптөгөн жардамдарды көрсөтүп атты. Бизде анан кийин бул көлдүн жээгинде болгон үчүн бул жерде кум ойнош керек, анан кийин биз Бишкекке кандай кум апарабыз? Бишкекке дагы бир 10 мүшөктөн ашык кум кетип калат экен. Анан эмне кылабыз деп анан кийин бул апилкени ойлоп таптык. Барсак ал жеңил. Биз сурасак аны арзан эле берет экен, бекерге деле беришти. Жардам берип анда эмес алып кеткиле деди. Ошону алып келип бул өтө чоң табылга болду. Анан Бишкекке дагы апарганга ыңгайлуу болду. Ошону ойлоп таптык. Анан кийин Бишкекке бардык. Бишкекке барып койгондо элдер бир 20 студент, анан кийин жюрилер отурду. Алар деле жакшы кабылдашты. Анан Жаныш Кулманбетов агай былтыр дагы көргөн, бизди быйыл дагы көрдү. Бул силер өтө оор чыгарма тандап келишиңер, жана силер 4-чү курстун үрүүндө даярданып келишиңер. Бул өтө жакшы деди. Бизге өтө дем күч берип жөнөттү. Ал жактан сыйлыктарды алып келишти кыздарыбыз, актриса кыздарыбыз. Анан бул жака келип, кайра агайыбыз Улукбек Омокевич немеге Ошолуктук драма театрына койгула деди. Ал жакта коюп, биз ал жакта Марбаджиев өзү келип бизди көрүп отуруптур. Анан кийин ал келип биздин катачылыктарыбызды айтты. Бул жер мындай өнөсөң болмоксуз, мындай өнөгүла, андай өнөгүла деп Бишкекте өзүнүн китептерин алып келип белеке берди. Биз үчүн ошол сыймыктуу болду. Марбаджиевдин өзүн көрө сыймыктуу болду мен үчүн. Көңүлүн буруктура алганыңыз керек. Келип бизге жакшы кеңештерин айтып берди. Анан келип биз ошол Марбаджиевдин айтуусу боюнча ал жакта кетирген каталарды бул жакта кайталабай, анан кийин бул жакта өтө жакшы деңгээлде ойнодук десек да болот. Студенттер кол чабуусу биз үчүн өтө башкача сезимдерди калтырды. Анан кийин бул жакта дагы студенттер жакшы кабыл алышты. Жакшы. Жолборс мырза, сиздин каарманыңыз өзүңүзгө төп келди, өзүңүзгө жактуу. Ал каарманга кирүү канчалык деңгээлде кыйынчылык жаратты сизге? Мен Марбаджиевдин төрт адам драмасында Искендин ролун ойнодум. Мен Бишкек ойногон жокмун. Бишкекке башка бала ойноду. Бишкекке бирок мен агай менен барып келдим, режиссер менен ассистент болуп бир жарым айдай режиссер менен жүрдүм. Ал жака барып коюп ийгиликке жетишип келдик десем болот. Анан бул жака келгенден кийин кандайдыр бир себептер менен ойнобой калды Искендин ролунчу жанагы бала. Анан агай ойлонуп олтуруп мени тандады, сен көргөнсүң процессти, ойнойсуң деп. Анан мени тандап биз даярдандык, мына ошмунун студенттерге кой беребиз деп драмага. Бир 10 күндөй даярдандык. Образга кириш кыйын болду мен үчүн. Көргөнмүн бирок кириш кыйын болду, жашаш кыйын экен образдачы, башка адам болуп жашаш кыйын экен. Бирок аракет кылып 10 күндөй даярданып театрда ойнодук.
жакшы жыйынтык чыкты десем болот, жакшы көрсөттүк оюнду. Ал ошол мисалы үчүн каармандарыңыздын ар бир сөзүн жаттадыңыздарбы же түшүнүк катар айттыңыздарбы? Ошол драманын акыр аягына чейин өтүрүп чектине чейин окуп чыктыңыздарбы? Кандай болду? Агай жаттатпады биринчи. Сиңдиргиле деди режиссер. Түшүнүк э? Сиңдиргиле деди, биз толка читка кылып аттык, өзүбүзгө сиңдирдик. Андан кийин жаттатсам болот да. Биз сиңдирдик да. Агай, негизи өзүм дагы ошол Ош мамлекеттик университетинин студенти болгон үчүн көпчүлүк иш-чараларда байкап калып атам да. Мисалы, кандайдыр бир иш-чараларда сиздердин кино академиянын студенттери деп гана ишенип калышты да. Ушул аз убакыттын аралыгында ушундай ийгиликтерге жетүүнүн эң башкы тепкичиндеги кыйынчылыктары боюнча айтып бериңизчи. Биздин бир жигитибиз, Самат деген жигитибиз айтты да. Ошол жигит баягы студент. Агай деди, сиз бизди урушасыз, сабакка келбейсиңер, иш чара өткөрбөйсүңөр деп урушасыз. Бирок элестетпейсизби деди. Биз 40 студент менен деди. 400 студенти бар иш чара бар факультеттин аткарган иш чараларын аткарып коюп атабыз го депчи. Бир чети карасаң чындап эле былтыр биз Айтматовдун 90 жылдыгына мурдагы жылы Жабарс бийин атайын негиздеп алып чыкканбыз. Бизде Алтынай Осмоналиева деген биздин хореограф бизге сабак берет. Атайын Жабарс бийин идея айттык, ушундай жасаңызчы Жабарсты десек, элибиздин формасын тиктирип Жабарс бийин бийлеп чыктык да. Бул дагы табылга болду. Анан балдардагы жанагы жаңы жылдык кечелерде жанагы карнавалдык формаларды кийип алардын жомокторду аткарып атат. Анан былтыр кызык, былтыр Жолборсунда жигит агай телефонумду жоготуп алдым деген, анан сессия бүткүчө кайра телефон алып, жаңы телефон алып келдим деп калды. Анан каяктан алдым десек, өзүм алдым эмгегиме дейт. Жанагы садиктерге, кээ бир жерлерге жаңы жылдык кечелерде баягы жоболуп, роль жаратып жүрүп телефон алып турду. Анан бул кесип өзү кыйынчылыкты туудурат, аябай адистин жетишсиздиги дагы бизди кыйнайт, бирок жемиштүү кесип да. Аягындай фанат болсоң, ошого сүңгүп кирсеңчи. Кыйынчылыктар болду, бирок кыйынчылыктар жетекчиликтин колдоосу менен, жакшы жанындагы адамдардын дем берүүсү менен жоголуп, мындай жеңил билинбей кетип атты да. Себеби мен келгенде ишенген да балдар ушул киноакадемия сөзсүз түрдө жемишин берет деп ишенгендер көп болгон. Ошого жемишин берди. Жакшы. Эми албетте бул киноакадемияда жогоруда айттыңыз, мугалимдер тартыш болуп атат деп. Эми мугалимдерди жумушка тартуу, ошол студенттерге билим берүү тасык мындай дасыккан адистерди тартуу, алар менен иш алып баргандай болуп атат. Кайсыл мугалимдер кийинки жылдан сабак бере алат? Ошол абдан ойлондурган, чындап эле Ош шаарында мындай жогорку окуу жайды бүткөн адис аябай тартыш экен. Анан бирок биринчи бизге кыйынчылык туудурбаган ушул болду. Биринчи экинчи курста жанагы базалык билим берүүдө табигый таалимдер, гуманитардык билимдер берилет да. Себеби ал стандартта сөзсүз бар. Ошон үчүн кээ бир мугалимдер мындай актёрдук чеберчиликтен бир эки сабактан эле бергенге мугалим керек болду эле. Биз шаардагы бар ресурсту колдондук. Анан акырын акырын келе баштады. Бар экен элдин арасында. Керек болсо баягы чоң чоң актерлор элге таанып калгандар дагы келүү ниетин билдирип атышат. Анан биз айтып атабыз, студент алалы саат болуп калсын келиңиз деп. Бизде бир эмгек сиңирген артист иштейт. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Эшембол Боронбаев деген сахна кебинен сабак, сахна маданиятынан сабак берет. Токтош Абыкеев деген агайыбыз ушул алдыда жүрсө, ак жолтой аркада жүрсө саңгылдой болуп алдагы жакшы балдарды тарбиялап атат. Жакында биз Рыскелди деген жигитти Бишкекте бешинен ара бүткөн, Бишкекте театрда иштеген бала, азыр Ош улуттук драма театрында иштеп атат. Ошол жигитти да ишке алып атабыз. Айтор Дарван Алачиев деген биздин бир жакшы кино тармагында адис бар. Ал да Россиядан бүтүп келген теле тармагында. Бизде эми теле режиссура, кино режиссура, Курчак театрынын режиссурасы, анан театр режиссурасы, иш чаралардын режиссурасы. Ошолордун баардыгы биригип бир адисти түзөт, режиссура деген. Мисалы ошо бизден бүткөн адам ошол ар тармактуу адис болот да. Мисалы ошол иш чараларды дагы уюштура алат, журналист дагы боло алат. Эми журналист болуу бул жагы талантынан, бирок телережиссер деген макам неме берилет да, атайын адистикчи. Ошого буюрса жакшы бардык. Жакшы, анан агай мисалы үчүн акыркы күндөрү биз мына
мисалы үчүн өзбек эл артисттери келип, актёрлор келип, биздин драма театрларда ар кандай бир спектакльдерди коюп атат. Айтайын деген ушундай бир эл аралык деңгээлдеги актёр актрисалар менен чогултуп, же болсо ошол өзбек эл келген болсо актёрлор алар менен мастер-класстарды уюштуруп, практика алмашуу жүзүндө же бул жакта студенттер ал жака жөнөтүп ушундай иш-чаралар дагы негизделген. Бул атат. Биз былтыр дагы Рахим ким эле? Каримов ким? Деген актер менен жолуктурдук. Аты эсиме чыгат. Атайын ушул Кыргызстанга келгенде жолуктуруп киноакадемия студенттери менен. Андан тышкары Бишкектен келген адистер менен дагы конок лекция деп коет да университетте. Бизде Ошмодо аябай бул жолго коюлган ошо конок лекцияларды келип өтүп атат. Жолуктуруп атабыз. Анан ошол Өзбекстан менен тажрыйба алмашууну дагы аябай ойлонуп атабыз. Себеби бизде чек ара ачылып бир топ мүмкүнчүлүктөр түзүлүп калабы. Өзбекстандын кино индустриясы бир топ өнүккөн, бир топ жакшы. Бирок эми багыттар боюнча сөздөр бар, мисалы бирөөсү Голливудду туурап кетишет, бирөө Болливудду, бирөө ушундай эмеспи. Анан кантсе дагы бирок аларда сапаттык жанагы жактан бир топ алдыга жылуу бар да. Ошон үчүн биз коңшу өлкөлөр менен алыскы жакы чет өлкөдөгү адистер менен байланышты дайым күчөтөбүз. Демек болуп келатат мындан дагы. Оло оло берет да. Бул абдан чоң пландар, абдан чоң максаттар ушулардын алкагы. Жакшы, рахмат. Ошол максаттардын баары орундалсын агай. Калайбыз кино академиясы мындан дагы өркүндөп өссүн, мыкты актёрлорду, режиссёрлорду тарбиялап чыксын дейбиз. Сизге эрки микрофон берели, убактыбыз чектелген жылдыкта алып бардык. Бардык Кыргызстандагы ишкерлерге бир кайрылуу жасагым келип турат. Көпчүлүгү ресторан салышат. Бир супермаркет салышат да. Эми бул жакшы, бирок бизге ушул өнөр тармагына көңүл бурса, билим берүү тармагына да көңүл инвестиция салса, ал сөзсүз ага эме жыйынтыгын берет да. Ошон үчүн анан элдерди айтат элем, театрга барыңыздар. Театр бул керемет дүйнө, жан дүйнөнү аруулантат, тазалатат. Анан ошол театрдын коюлуп турушу үчүн, театр ишмерлер чыгышы үчүн эмекениңизде тынчтык болсун. Баардык адамдарга ошо бейпилчилик тынчтык каалайм. Чоң рахмат. Жигиттер, силерге дагы ийгиликтерди каалайбыз. Мыкты актер болуп жашашыңарга тилектешибиз. Ийгиликтер болсун. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, ыр болсо, деги эле ушундай бир театрлар болсо, өлкөдө демек тынчтык өкүм сүрүп жатканын биз билсек болот. Дагы бир ушундай иш чара болуп өткөн өлкөбүздө. Назира Жетегенова жана Гүлжайна Атаканова эжекелерибиздин Сонун бир шоу программасында концерт уюштурулган экен. Биздин кесиптик топ дагы таанышып келген, кененирээк кийинки түрмөктөн билебиз.